Саламатсызбы, мен Азат Исраилов. Көпчүлүк грант тууралуу уккан, айрымдар аракет кылып да көргөн, бирок бир эки жолу өтпөй калгандан кийин бул иштебейт экен деп ойлоп коюшат. Чынында маселе көбүнчө идеяда эмес, маселе долбоорду дооно түшүнгөн форматта бере албагандыктан. Биздин Connector платформасында 4 жылдан бери күн сайын гранттар жана инвестициялар жарыяланып келет, бирок көпчүлүк долбоорду так жаза алышпайт, бюджетти түзө албайт, донор эмне күтүп жатканын түшүнбөйт. Менин гранттык каржылоо боюнча тажрыйбам 18 жылдан ашык, социалдык дагы бизнес долбоорлор менен иштеп келем. Бул тренингде сиз реалдуу долбоор жазасыз, бюджет түзөсүз, грантка даяр арыз менен чыгасыз. Мындан тышкары, тренингден кийин грант тартуу боюнча китебимди аласыздар, жасалма интеллект боюнча колдонмомду, донорлор жана инвесторлордун каталогун жана толук кандуу консультацияны аласыз. Эгерде сизде бизнес, НПО же социалдык кандайдыр бир идея бар болсо, бул сиз үчүн пайдалуу болушу мүмкүн.